биздин эң кыйын батыр жоокерлерибиз, дарыгерлер, ошолорго жардам берип жүргөн ыктыярчылар, силер бар болгула. Ушул жаңы филиал мындай ак жолтой болсун, июлдө болгон окуялар кайталанбайт деп мен ишенгим келет. Алдын алдында бүт даярдыктар азыр жасалып жатат. Чүй областы гана эмес, жалпы Кыргызстан боюнча больницаларды текшерип, кыдырып чыгабыз. Анан жанакы дарылар боюнча дагы запастар бардыгына азыркы кыска мөөнөттө келе жаткан 2-3 айга жетиштүү деп ошондой отчёттурду алып жатам.